Армения Азербайжан жаңжалы негизинен Тоолуу Карабах аймагына байланыштуу. Бул аймак Азербайжандын ичинде жайгашкан. Жана дүйнө жүзүндөгү бардык мамлекеттер бул жерди Азербайжандын аймагы деп тааныйт. Google карта сыяктуу колдонмаларда Карабахты Азербайжандын бир бөлүгү катары көрсөтөт. Бирок чындыгында Азербайжан бул аймакты толук көзөмөлдөй албайт. Анткени ал жерде жашагандардын басымдуу бөлүгү армяндар. Алар өздөрүн көп жыл мурун өз алдынча Арцах республикасы деп жарыялашкан. Армения менен 3 чакырымдык тар коридор аркылуу байланышат. Бирок иш жүзүндө Армениянын бир бөлүгү болуп калган. Статистикага карасак бул каналды издеп көрүп, бирок катталбагандар көп экен. Достор, каналга катталганды унутпаңыздар. Каналда кемчилдик болсо бизге эскертип туруңуз. Биз аны акырын оңдойбуз. Сапатын күн сайын жакшыртабыз. Ошондуктан сиздин катталууңуз каналдын мындан ары сапаттуу өнүгүүсүнө мотивация берет. Тоолуу Карабахтын татаал саясий абалы 100 жылдай мурун Советтер Союзу учурунда түзүлүп калган. Бул жерге армяндар да, азербайжандыктар да кылымдардан бери тарыхый жана маданий доо коюп келишкен. Советтер Союзу 1920-жылдары бул эки өлкөнү басып алганда Карабахтын маселеси убактылуу унутулган. Башында армяндардын көптүгүнө карап, Карабахты Арменияга кошууну чечишкен. Бирок Иосиф Сталиндин чечими менен бул аймак Азербайжандын курамында калып, өз алдынча автономия макамы берилген. Совет бийлиги турганда Карабахтагы абал тынч болчу. Бирок Советтер Союзу кулаган соң бул аймактагы Карабах жаңжалы дароо башталды. 1989-жылы Карабахтагы армян башкаруусу СССРди, Азербайжанды да көзгө илбей бул аймакты Арменияга өткөрүү боюнча добуш берүү өткөрөт. Бирок муну эч ким тааныган жок. Кайра 1991-жылдын декабрында Советтер Союзу таркаар алдында Карабахта көз карандысыздык референдуму өтөт. Бул референдумга аймакта жашаган азербайжандыктар бойкот жарыялашат. Ал эми армян калкы толугу менен көз карандысыздыкты жактап добуш берет. Натыйжада алар өздөрүн Арцах республикасы деп жарыялашат. Бул чечимге Азербайжан каршы чыгып, аны мыйзамсыз деп жарыялап, аскердик жол менен жооп кайтарат. Армения дароо Арцахка колдоо көрсөтүп, Россия армян тарапка курал-жарак берип, жардам бере баштайт. Мындан 3 жылга созулган кандуу согуш чыгып кетет. Бул согуш 30 миңден ашуун адамдын өмүрүн алды. Акырында Россиянын колдоосу менен Армения бул согушта жеңишке жетип, Арцах Тоолуу Карабахтын дээрлик бардык аймагын көзөмөлгө алат. Мындан сырткары армян аскерлери Азербайжан аймагынын 9%-ын ээлеп алган. Кийинки 30 жыл ичинде Азербайжан экономикасын аябай бат көтөрдү. Анткени Азербайжандын колунда Арменияда жок мунай жана газ байлыгы бар болчу. Бирок Азербайжан бул байлыкты дүйнөлүк рынокко жеткирүү үчүн Каспийге туташкан Россия каналдарына көз каранды болчу. Мындан улам Азербайжан мунайы менен газын дүйнөгө чыгаруу үчүн кымбат жана оор логистика, автоунаа, темир жол, аба жолун салууга белсенет. Советтер Союзу кулагандан кийин саясий тоскоолдуктар жоголуп, британиялык БП компаниясы баш болгон батыш компаниялары миллиондогон долларлык инвестицияны Азербайжандын мунай жана газ инфраструктурасына сала башташты. Натыйжада 2006-жылы Баку-Тбилиси-Жейхан мунай түтүгү ишке кирди. Бул түтүк атайын Армения менен Россияны айланып өтүп, Түркиянын жер ортолук деңизиндеги Жейхан портуна жеткирүүгө шарт түзгөн. Бул түтүктө БП компаниясы баш болгон батыш өлкөлөрүнүн компаниялары Венгрия, Норвегия, Италия, Франция, Жапония, АКШнын дагы үлүшү бар. Мындан сырткары буга параллель БП компаниясы 28% эйлик кылган Түштүк Кавказ газ түтүгү курулат. Дагы бир Түркия аркылуу өтүүчү Транс-Анатолиян түтүгү, андан ары Греция, Албания, Италия аркылуу өтүүчү Транс-Адриатик газ түтүктөрү туташат. Бул 3 түтүк бирге Түштүк газ коридору деген ат менен белгилүү. Муну куруу үчүн 45 миллиард доллар сарпталган. Алар жылына 10 миллиард куб метр газды Европага жеткирүүгө жөндөмдүү. 2020-жылы ишке кирген бул газ коридору менен Европа Россияга көз каранды болууну азайтууну көздөгөн. Азербайжан батыш өлкөлөрүнө газын сатып, киреше табып, Арменияга караганда бир топ бай өлкөгө айланды. Мунай жана газдан түшкөн кирешелер
мамлекеттин бюджетинин 60%-ын түзөт. Азербайжан бул акчаны аскер күчүн күчөтүүгө активдүү жумшап, 1990-жылдардагы согуштун жыйынтыгын өзгөртүүнү каалаган. 2020 жылга карата Азербайжан экономикасы, калкы, аскердик бюджети Арменияныкынан 2 эсе, 3 эсеге чоңойду. Бул аймакта Түркия Азербайжандын өтө жакын союздашы. Эки эл тең түрк тектүү жана тилдери да окшош. 1991 жылы Түркия Азербайжандын көз карандысыздыгын дүйнөдө биринчи болуп тааныган. Ошондон бери эки өлкө тыгыз аскердик жана саясий жактан кызматташып келет. Азербайжандын мурунку президенти Гейдар Алиев аларды бир улут, эки мамлекет деп атаган. Эгер башка тараптан аскердик кол салуу боло турган болсо, бири-бирине аскердик жардам көрсөтө турган келишимге кол коюшкан. Азербайжан Түркиядан жылына 200 миллион долларга чейин курал-жарак сатып алат. Алардын ичинде Украинада орустарга каршы ийгиликтүү колдонулуп жаткан Байрактар ТБ2 учкучсуз аппараттары бар. Ал эми Түркия менен Армениянын мамилеси болсо тескерисинче өтө муздак. 1915 жылдагы армян геноциди Түркия менен Армениянын ортосундагы мамилени бузуп салган. Армения көз карандысыздык алгандан кийин Түркия Азербайжан тараптык толук колдоп, Армения менен чек арасын жаап койгон. Бул аймакта дагы бир кызыктай абал бар. Азербайжан менен Иран экөө тең дүйнөдөгү жалгыз шиит мусулман өлкөлөрү болсо да, этностук жана саясий тирештери бар. Иран Азербайжандан чочулайт. Анткени Иранда болжом менен 15 миллионго жакын Азербайжан улутундагы калк жашайт. Бул сан керек болсо Азербайжандын өзүндөгү калктан да көп сан. 1992-93 жылдардагы Азербайжандын экинчи президенти Абулфаз Кадыргулу оглу Ирандагы азерлерди бириктирүү керек деп билдирген. Мына ошондон бери бул эки өлкө ортосундагы улутчулдукка байланыштуу чыңалуу бар. Муну ого бетер күчөткөн нерсе Азербайжандын Израиль менен жакын мамилеси. Мындайча айтканда, менин душманымдын душманы менин досум болот деген логика бар. Эки өлкө тең Иранды душман катары көрүшөт. Азербайжан Израилге мунайдын 40%-ын жеткирет. Ал эми Израиль Азербайжандын эң ири курал берүүчү мамлекети. 2016-20 жылдар аралыгында Азербайжандын курал импортунун 70%-ын Израиль камсыздаган. Мындан тышкары айрым булактарга ылайык Азербайжан Израиль аба күчтөрүнө өзүнүн аба базаларын колдонууга уруксат берген. Бул базалар Иранга жакын жайгашып, Ирандагы объекттерге чабуул жасоо үчүн абдан ыңгайлуу. Акыркы Иран-Израиль согушунда Азербайжан аба майданы пайдаланылган болушу мүмкүн экени айтылып келет. Сырттан караганда Иран Азербайжандын дили бир, ынтымак болушу керек деп ойлогонубуз менен, кызыкчылыкка келгенде башкача болуп калат. Азербайжанды Түркия, Израиль жана Батыш өлкөлөрү саясий жактан, курал-жарактан колдоп турат. Ушундай таянычы бар үчүн Азербайжан акырындап Россиянын таасиринен алыстап жатат. Ал эми Армениянын Россиядан башка альтернативасы дээрлик жок. Армения 1992 жылы ЖККга Россия жетектеген аскердик альянска кошулган. Ошондон бери Гюмри шаарында миңдеген орус аскерлери базада турушат. Бул база Россиянын чет өлкөдөгү эң чоң аскердик базаларынын бири. Россия Арменияга курал-жаракты арзан баада берет. Мындан тышкары Армениянын темир жол жана башка ири инфраструктурасынын бир бөлүгү да орустарга таандык. Мындан улам Армения дээрлик толугу менен Россияга көз каранды абалда. 2020 жылы Азербайжан өзүн жетиштүү даяр сезгенде Тоолук Карабакты жана Армения тарабынан оккупацияланган аймактарды кайтаруу үчүн согуш баштады. Армения ЖККнын уставындагы 5-беренени колдонууга аракет кылып, Россиядан аскердик жардам сурады. Бирок Россия Азербайжан Армениянын негизги аймагына эмес, Карабак аймагына кол салганын жүйө келтирип, жардамдан баш тартты. Ошентип Армения эч бир өлкөдөн жардам жок, Азербайжанга каршы жалгыз калды. Ал эми Азербайжан, Түркия жана Израилден алган заманбап куралдары менен чечүүчү жеңишке жетти. 1994 жылдагы согуштан кийинки пайда болгон де-факто чегараны толугу менен өзгөртүп, бир нече апта ичинде чоң аймактарды кайтарып алды. Ошол эле учурда күмөндүү жагдайда бир орус аскердик тиг учагын атып түшүрүп салды. Ушундан кийин Россия дипломатиялык жол менен кийлигишип, Азербайжанга кысым көрсөткөнү айтылат.
Акыры тараптар Россиянын ортомчулугу менен түзүлгөн келишимге ылайык Армения 1993-жылдардан бери көзөмөлдөп келген аймактардан чыгып кетти. Азербайжан Карабактын айланасындагы бардык аймактарын кайра алып, Карабактын өзүнүн айрым бөлүктөрүн көзөмөлдөй баштады. Мындан Арцахтын өз алдынча иш алып баруу мүмкүнчүлүгү бир кыйла чектелди. Ал эми Армения менен Арцахты байланыштырган 3 чакырым коридорду эми Россиянын тынчтык күчтөрү кайтарып калды. Бул жерде Азербайжандын дагы бир эң чоң каалоосу бар эле. Ошол тынчтык келишимине ылайык Армения өзүнүн аймагы аркылуу Азербайжанга караштуу Нахичеван анклавына өтүүгө жол ачуусу керек болчу. Эгер бул коридор ачылса, Түркия түз жер менен Азербайжанга туташмак. Бирок Армения бул коридорду бергиси келбейт. Келишимди аткаруу ниетин да көрсөткөн жок. Азербайжандын түпкү максаты толук Карабакты толук көзөмөлгө алып, Нахичеванга түз коридор ачууну көздөйт. Армения бул максаттарга каршы болгону менен стратегиялык абалы барган сайын начарлап баратат. Бул конфликт регионго гана эмес, Европага да мааниси бар. 2022-жылы Россия Украинага басып кирген. Европа биримдиги буга жооп кылып, Россиянын мунай газына болгон көз карандуулуктан баш тартууну чечкен. Ошентип 2022-жылдын июль айында Европа биримдиги Азербайжан менен жаңы газ келишимине кол коёт. Бул келишимге ылайык 2027-жылга чейин Азербайжан Европага газ экспорттоону 2 эсе көбөйтөт. Бул газ келишими Россия Европага саткан газдын болжол менен 9%-ын алмаштырат. Россия Армениядагы Гюмри аскердик базасынан көп сандаган аскерлерин Украинадагы согушка жиберет. Мындай жагдайда Азербайжан кайрадан Арменияга кол салса, Европада Россияда тоскоол боло албай турганын сезип, 2022-жылдын сентябрында Азербайжан Арменияга кайра чабуул жасайт. Армения дагы бир жолу ЖККдан жардам сураганда, Россия мында дагы баш тартты. Ушундан кийин Армения ЖКК коопсуздук альянсына ишеними кетип, көңүлү муздады. Бул кармашта АКШ ок атышууну токтотуу боюнча сүйлөшүүлөргө катышты. Бирок Азербайжанды Армениянын жеринен чыгууга мажбур кылган жок. Россия Украинадагы кризиске алаксып, жакшылап көңүл бурбады. Европа өзүнүн энергия коопсуздугун тобокелге салгысы келбеди. Ал эми Түркия Азербайжанды дайыма колдойт. Иран болсо өзүнүн ички маселеси менен алек болуп калды. Ошентип Армения экинчи кармаштада чөлкөмдө жалгыз калды. Азербайжан толук Карабакка көзөмөл орнотуп, Нахичеванга түз коридор ачуу үчүн дагы кол салышы мүмкүн. Мындай кырдаалда Армения оор абалда калат. Эгер Армения каршылык көрсөтүүнү кааласа, анда Россиядан башка альтернативасы жок. Балким тескерисинче Түркия Азербайжан менен мамилесин бышыктап, Россиядан алысташы да ыктымал. Бирок бир сөз менен Россиядан баш тартып кете албайт. Анткени айрым маалыматтар боюнча Украинадагы согуш башталгандан бери 70 миңге жакын россиялык, негизинен аскерге чакыруудан качкандар, Арменияга качып келген. Бүгүнкү күндө алар Армениядагы эң чоң улуттук азчылык болуп турушат. Бул жагдайда Россиянын атайын кызматтары өз тыңчыларын Арменияга киргизип жиберген болушу мүмкүн. Гюмриде жайгашкан Россиянын Кавказдагы чоң базасын эске алып айтканда, Армения Россиядан кол үзүп кете албайт. Армениянын келечек тагдыры өтө кооптуу абалда. 2023-жылдын 19-20 сентябрында Азери күчтөрү толук Карабактагы армян башкаруусуна чабуул жасайт. Эки тараптын оор кармашы көпкө узабай, армян күчтөрү тез эле кулатылат. Бул бир күндүк кармашты саясат таануучулар мурунку 44 күндүк кармаштын калып калган бир күнү катары сыпатташат. 20 сентябрда орус тынчтык күчтөрүнүн ортомчулугу менен ок атышуу токтотулуп, Арцах күчтөрү куралдарын таштаган. 28 сентябрда аймакты жетектеген Шахраманян кээ бир мамлекеттик институттарды жок кылам деген декрет чыгарат. Мындан кийин бул аймакта жашаган 100 миңден ашуун армяндар Арменияга көчүп кеткен. 2024-жылдын 1 январында Арцах республикасы өз эгемендүүлүгүн расмий түрдө таанууну токтотту. Ошентип бул аймакта 30 жылдан ашуун жашаган Арцах республикасы картадан чийилди. Бул кармаштан кийин Азербайжан аймакты толук көзөмөлгө алды. Анын ичиндеги армяндардын дээрлик баары көчүп кетти. Эми дүйнө эле Азербайжандын бул аракетине кандай карады деп жатсаңыз керек. Себеби Азербайжан кол салып басып кирип оккупациялаган жокпу деген ой келет.
Жок, башында айткандай бул аймакты дүйнө мурдатан эле Азербайжандын аймагы катары таанып келген. Азыр болсо де факто жана де юре тең Азербайжандын көзөмөлүнө өттү. Дүйнө коомунун бир айыптаганы ошол аймактагы армяндарды көчүүгө мажбурлады деген гана сөзгө басым кылды. Азербайжан азыр Нахичеванга коридор алуу үчүн сүйлөшүүлөрдү катуу жүргүзүп жатат. 2025 жылы түзүлгөн, бирок кабыл алына элек тынчтык келишимде бул каралган. Анткени менен Армения бул коридорду өзүнүн коопсуздугу үчүн бергиси келбейт. Ал башка өлкөлөрдүн ортомчулугу менен, мисалы АКШнын 100 жылга ижарага берүү сыяктуу жолдорун карап жатат. Азербайжан эч кандай пост текшерүүсү жок түз каттоого мүмкүндүк алгысы келет. Анан да Азербайжан Түркия менен жер аркылуу поезд, автоунаа жолдору менен байланышкысы келет. Мына достор, Азербайжан Армения ортосундагы конфликт боюнча кыскача тарых ушундай. Достор, каналга видеого ылайык материалдарды которуп эле тим болбостон, аларды тактап чыгарып жатабыз. Албетте кемчилдиктер болушу мүмкүн. Ошентсе да кемчилдиктерди оңдоп мээнет кылып жатабыз. Эгерде мындан пайдалуу маалымат алдым деп ойлосоңуз, каналды шилтеме аркылуу колдоп койсоңуз болот. Бул бизге кийинки видеонун бат чыгышына, сапаттуу видео жасообузга чоң жардамы тиет. Же болбосо каналга катталып, лайк басып, комментарийге плюс белгисин калтырып койсоңуз да болот. Амандыкта көрүшкөнчө саламатта болуңуз.